Саламатсыңар бу урматтуу биздин көрөрмандар. Кандайсыңар достор? Кайрадан эфирде күнжеле программасы. Даяна, бул китептерди сен алып келдиңби? Ооба, мен алып келдим. Азыркы компьютер кылымында бул китептерди ким окуйт эле? Мен программа бүткөндөн кийин буларды макулатурага тапшырам. Антпесе үйдө бекер эле орун ээлеп турушат. Кана көрөлүчү китептериңди. Оо, Максим Горький, Александр Дюма, Лев Толстой дейт. Булар өмүрдө өтө көп керектүү китептер да. Сен булардын баарын макулатурага тапшырсың, чынбы? Ооба, анан эмне кылайын? Компьютер чыккандан кийин азыркы китептер өз ордун жоготуп кетишти. Кел анда бүгүнкү программада китеп четке чыктыбы деген темада барлашабыз. Макул, бирок бул программадан кийин мен буларды таштап жибериш же сактап коюуну ойлонуп көрөм. Демек анда бизге Кумар Момунбекова мектебинин китепканачысы Салматова Сыргай эжеке эксперттик кылат. Студиябызга кош келипсиз. Достор, силердин үйүңөрдө дагы эски китептер барбы? Эгерде болсо, силер алар кимдин чыгармалары экенин кызыгып көрдүңөр беле? Ооба, менин да үйүмдө эски китептер бар. Ал чыгармачыл адамдардын өмүрү деп аталат. Ал өзү Чишковдун чыгармасы, бирок Өмүрәлиев деген агайыбыз которгон. Ар бир эле үйдө эски китептер бар, анын ичинде менин да үйүмдө эски китептер бар. Көбүнчө эле бизде кыргыз тили жана адабияты боюнча китептер биздин үйдө абдан көп. Менин үйүмдө деле көптөгөн китептер бар. Алар орусча, Лев Толстойдуку, анда көптөгөн кызыктуу чыгармалар бар. Мен үй бүлөмдө эң чоң болгондуктан менин үйүмдө эски китептер жок, бирок өзүмдүн сабагыма керектүү китептерим бар. Эжемдер окуган, эжемдер бизди сиңдим окусун деп бизге калтырып сактап коюшкан. Аларды биз азыркы убакта бошогон убакта окуп жатабыз. Мисалы Чыңгыз Айтматовдун китептери бар. Жана Александр Сергеевич Пушкиндин чыгармаларынан китептери бар. Эң кызыктуусу бул кыргыз санжасы, кыргыздардын урук тукумга бөлүнгөн өзүмдүн уруктарым ошо жөнүндө китептери бар. 20-нчы кылымда жашагандар китепти кандай максатта сакташкан? Сиздерде кандай ой бар? 20-нчы кылымдагы адамдар китептерди ар кандай түрдө сакташкан. Алар эми бизден кийинки муундардагы окушсун деп ошодон билип алышсын билбегендерин деп ошондуктан сакташкан деп ойлойм. Мисалы кыргыздардын Манас жана Семетей Сейтек эпостору ошо 20-нчы кылымда сакталып калган үчүн биз окуганбыз. Кыргыздарды ким сактап калган ошо китептерден билебиз. Ошо максатта сактаса керек деп ойлойм. 20-нчы кылымдагы адамдар бул китептерди бизден кийинкилер дагы окусун деп анан тарыхта дагы жазып калтырышкан. Бул китептерди сактап калышканынын себеби мисалы Курманжан датка, биздин Жаңыл мырза деген сыяктуу биздин баатыр энелерибиз бар. Ошолордон калган китептерди мисалы башка муундар дагы окусун, бул жөнүндө маалыматты ушул бойдо эле калып калбастан башка дагы муундар ушул жөнүндө маалымат алып, алар да кийинки муундарга айтышсын деген максатта айтышы мүмкүн. Китептен бизден кийинки урпактар жакшы билим алып, өзүнө билбеген нерселерди билип алышсын деген максатта бизге сактап коюшса керек деп ойлойм. Мен ойлойм, азыр баардык эле үйлөрдө китептери бар, баардык эле мисалы үчүн көргөзмөгө же болбосо авторитет үчүн топтошкондогу бар. Мен мисалы бирөөнүн китепти окугандан көрө бирөөдөн укканды, мисалы үчүн бирөө окуп мага айтып берсе, ошол мен үчүн мага жагат. Чоңдор, балким менден кийин балдарым окусун деген эмеспи? Алар көп жылдан бери чогултуп, акча чогултуп, ушу сатып алган китептерин биз окуйбузбу? Керек тийип калышы мүмкүнбү? Албетте, ал китептер бизге керек болот. Мисалы үчүн биз азыр китеп алсак, аны окуп бүтө эле таштап ийбестен, биз дагы ошол аны бир жерге коюп койсок, керек этет. Мисалы үчүн бизге ата энебизби, башка адамдарбы сатып берген китепти биз албетте окушубуз керек. Китепти окусак, биздин сөз речибиз дагы күчтүү болот. Ооба, китептер атайын ата энелерибизден же башка биздин мурунку муундарда акчага сатып алып топтогон китептерди биз окушубуз керек да. Биз ал биздин милдетибиз. Биз китепти канчалык көп окусак, бизге ошончолук пайда алып келет деп ойлойм. Ооба, бир күн болбосо, бир күн бул китептер бизге пайдасын тийгизет. Тарыхты билмейче алдыга максат кое албайсың демекчи, тарыхты билбесек биз алдыга максат кое албайбыз. Мисалы биз жогорку окуу жайдарга же университеттерге тапшырганда ал жакта бизге мектептерге окшоп китеп бербейт. Аны биз атабыз алып берген же болбосо үйдөгү китептердин ошондо жардамы тийип калат деп ойлойм. Азыркы убакта компьютер чыккан заман баардык маалыматтарды китептен эмес компьютерден алып калышкан.
Ошондуктан биз китептерди санын көбөйтүп, окуучуларга көбүнчө китеп окуганга ошолорго айтышыбыз керек. Бизге китептин анча деле кереги жок. Азыркы заманда интернет бар, интернетте ал бардык маалыматтар бар да. Бизге китептин анча деле кереги жок деп ойлойм мен. Жок, мен оюмча аны туура эмес ойлойм. Мисалы үчүн азыркы учурда Кыргызстандын бар жок эле жерине биздин светибиз бар деп кепилдик бере албайбыз. Кээ бир жерлерде биз албетте компьютер бул свет менен иштейт. Свет өчүп калса, биз компьютерлерибиз өчүп калса керек маалыматты каяктан ала алабыз? Албетте баарыбыз келип ушул китепке така алабыз. Ошон үчүн биз керектүү китептерди коюп коюшубуз керек. Бирок бул жагынан айтып жатат, орун ээлейт деп. Орун ээлегенде азыр деле биз квартирада, мисалы үчүн кээ бирлердин үйлөрү деле жок да, ошо кичинекей квартира 1,5 же болбосо 2,000 сомдон өзүң ага батпагандыктан дагы китептерди кантип кошо аласың? Азыркы учурда светтер кенен эле жетип атат деп ойлойм. Өзүбүздө деле кечтерибиз көп эле бар. Китеп маселеси бул эскирип кеткен тема да. Бирок азыркы тапта эң көйгөйлүү маселелердин болуп эсептелинет. Менин оюм туурабы, балдар? Бул тема жакшы, анын көйгөйлүү азыркы убактагы көйгөйлүү темалардын бири болуп калды. Бирок мен кошулбайм, бул китепти окубай коюш керек же болбосо азыр компьютерди колдонуп калыш керек деген жок. Бул китептерди окуш керек. Мынтип китептер керек эмес азыркы заманга эмес, интернетти колдонуш керек деп айтышат. Бирок андай эмес, биз баары эле китептерди окушубуз керек деп айткым келет. Биз мисалы үчүн азыр 8-нчи класс болуп калдык. Эми биз келечекте өзүбүздүн кесибибизди тапканда албетте бул мындай маалымат алыш үчүн китепти колдонобуз. Китепти колдонуштон электрондук китептер интернеттен, мисалы үчүн азыркы китептерден табабсак, интернеттен издеп табабыз да. Ошол үчүн азыркы медициналык жактан карасак, көзгө зыян эле интернеттен көп карасак, аны дагы чеги менен окусак, өзүбүзгө көп эле маалымат алабыз деп ойлойм. Компьютер менен иш кылганда китеп менен иш кылыш кыйыныраак болуп калат да. Китепти бир жагынан деле окуш керек, бирок бир жагынан азыр компьютер эң популярдуу болгондуктан компьютер деле замандан арта албай билип койгон жакшы деп ойлойм. Бирок ошол учурда деле мен оюмча интернетти дагы, китепти дагы тең салмактуулукта пайдаланса болот деп ойлойм. Мисалы үчүн интернет, ошо жанагы айтып кеткендей эле, интернеттен ала албаган маалыматты биз китептен да алып калышыбыз мүмкүн. Интернеттеги дагы маалыматтар бул мындай такталып, ушу китептерден окулуп билинип, андан кийин ушу интернеттерге жазылат да. Ошо интернетте болгон нерсе бул китептерде деле болот. Ошон үчүн мен оюмча дагы ошо эгерде интернет менен китепти дагы тең салмакта пайдалансак жакшы болот деп ойлойм. Китеп маселеси десе, биз китепти окуганга көп убактыбыз кетет. Ошон үчүн биз көбүнчө интернетке кайрылабыз, интернеттен тез издеп табууга маалыматты аракет кылабыз биз көбүнчө. Сыргай жеке, мына жогоруда айтылган балдардын сөздөрүнө сиздин кандай ой пикирлериңиз бар? Ооба, балдар, китеп жөнүндө аябай жакшы маселе айттыңар. Чындыгында бизге китеп керек, балдар. Китепсиз билим жок, билимдүүнүн көңүлү ток дейт. Биз качан гана китептен маалыматтарды алсак, биз ошондо жакшы билимдүү болобуз, бизге чугумдуу болот. Ал эми өзүңөр айткандай жана интернеттен алгандар, азыркы заманда интернеттен да артта калбаш керек. Интернетти дагы кириш керек, баягы интернет клубтарга китепти дагы көп пайдаланышыбыз керек. Силер айтып жогоруда эски китептер, баягы 20-нчы кылымдагы аталарыбыз китептерди окусун деп калтырып кеттиби деп. Алар туура калтырышкан бизге, балдарына, кийинки муунга. Мурунку китептерде аябай мазмундуу, терең, маанилүү жазылган балдар. Ал китептер бизге пайдасы бар. Аларды биз дагы кошумча окуп кетишибиз керек. Эгер мага китеп керек болуп калса, мен аны интернеттен электрондук вариантын окуп алам. Азыр болсо, бул китептерди макулатурага тапшыргандан көрө мектеп китепканасына тапшырайынбы дейм да. Силер кандай ойлойсуңар? Буну ал жакка тапшырсам, балдар окушабы же каяка тапшырганга кеңеш бересиңер? Бул китептерди силер балдар үйүнө тапшырсаңар жакшы болмок деп ойлойм. Себеби ал жерде жалаң гана жаш өспүрүмдөр тарбияланат. Ал ошол жаш өспүрүмдөр ошол силер тапшырган китептерди окуса, өзүнүн акылы дагы мындай жакшы өрчүйт да. Алардын бош убактысы да көбүрөөк болот. Ошондуктан мен силердин ушул китебиңерди балдар үйүнө тапшырсаңар жакшы болмок деп ойлойм.
Мен ойлойм, ушу китепканага эле тапшырса жакшы болот. Анткени баягы балдар деле өзүнүн жашаган аймактарында китепканаларды көп кылса, ошол жакка барып окуса деле болот. Мен оюмча да китепканага тапшырса, мисалы үчүн эжеке эле сабак окуп жатканда бир кызыктуу аңгеме же окуяны айтып, же жомокторду айтып, жанымына келгенде улансы китепканадагы бул китепте же бул китепте атын айтып койсо, ошол китепке аракет кылып балдар дагы барып окушат деген оюм бар да. Бирок көпчүлүк адамдар эле азыр китепканага барбай калды деп ойлойм. Ошондуктан мен ойлойм, ооруканага дагы китептерди тапшырса жакшы болот эле. Ал жакта себеби китепкана жок да. Китептерди абактагыларга тапшырса болот. Анткени алар өздөрүнүн убактыларын бекеринен эле өткөрүшпөй, ошол китептерди окуп кичине өздөрүнүн дагы жакшыраак тарбияланып, эсинде калабы деп ойлойм да. Кээ бирки балдар мен китепканага барсам мага китеп береби деп өздөрү ойлонуп чегинип, мындай келе алышпайт да. Ошо жетишпеген үйлөргө келсе алар окушат деген ойдомун мен. Туура, бул китептер интернетте бар. Бирок азыркы жаштар бул китептерди ачып окушабы? Негизи бул китептерди окуу бизге пайдалуубу? Ушуга кандай көз караштасыздар? Албетте пайдалуу деп ойлойм. Өзүнө керектүү маалыматты интернеттен же болбосо китептен алып окуса болот. Бирок кызыккан балдар ошо өлкөбүздө көп деп ойлойм. Айтып атышпайсыздарбы, азыр интернеттен эле болсо деле окушабы алар депчи? Жок, интернеттен качан керек болгондо эле окуп атышпайбы азырчы? Качан ошол нерсе мисалы керек болгондо эле интернетке кирип окушат, бирок керексиз маалда ал нерсени интернеттен алып окушпайт да. Көчөдө жүрөбүзбү же башка жерде жүргөндө бизге маалымат керек болуп калса интернетти пайдаланып, ал эми үйдө китептерди пайдаланса жакшы болмок деп ойлойм. Интернеттен караганда бизге китептер кээде жакшы маалымат берет, анткени биз иш кылып атканда дагы эмебизди мындай иш кылып атканда дагы мисалы китептерди окуганча иш кылсак болот, мүмкүнчүлүк бар. А бирок интернетке киргенибизде биз капчыгыбыздан акчабыз дагы кетет, анан ага убакыт дагы бөлүп керек болуп калат да. Менин оюм ошондой. Мисалы үчүн өзүң адабий китептерде эң ортосунда кызыгына келген жерде бети же болбосо жыртылып же болбосо эми эски китептер жеп жатпайбызбы? Алар эмне болгонун өзүбүз да билбейбиз, балким жыртылып же болбосо бир жери басылбай деле калышы мүмкүн. Бирок мен ойлойм, ушул интернеттен эмес, ошол эски китептерди кайра жаңыдан басып чыкса жакшы болот эле деп. Мамлекет өз эсебинен биз үчүн чоң китепканаларды ачып койгон да, бирок ал жакка барып окуган адамдар жок да. Буга силердин пикириңер кандай? Бала китепканага барса же болбосо китепканадан китеп сатып алса үйүндө окуса ал жакшы. Бирок бала баягы азыр техника өнүккөн маалы, бирок ар жерлерге барып же болбосо парктарда ар кандайлар болуп жатат. Ошондуктан балдар техникага көп кызыгып кетти да, мисалы үчүн кандай десем башка нерселерге барып китепканага мындай азыр китепкананы эстей турган балдар мисалы үчүн 1/100 20% же 10% деп гана айтсак болот. Техника өнүккөн деп атпайбызбы? Китепке карама каршы жактар чыгып жатат, бирок биз дагы телевизордон реклама аркылуу китептерди мактап мындай нерселер бар деп реклама аркылуу чыгарып адамдардын оюн китепке дагы бөлсөк болот деп ойлойм. Жөн, мындай мынаны окуюн деп керек деп кирбейт да, мындай ошо эшикке тапшырма берсе гана анан ошону аткарам деп кирет. А жөн, азыр көп кирген окуучулар жок, жөндөн жөн гана эле изилдеп табышым керек деп окуган окуучулар аз. Мурда ата энелерибиз болсо библиотекага барып өчүрткө туруп китепти окушкан да, азыркы убакта барып китепканага барып ошону окуштан зеригишет да окуучулар. Китепке болгон кайдыгерлик эмнелерге алып келиши мүмкүн? Интернетке болгон ишеним канчалык даражада? Ал дагы бир күн өчүп калышы мүмкүн го? Китептин көйгөйү болуп жатат, бирок бул эскирип кеткен тема деп жашат. А интернет болсо интернетке ишенич жок, бир күн өчүп калат же бир күн таанып калат да. Китепке болгон ишеним албетте болуш керек. Мисалы үчүн азыркы мурунку эски китептерди жаңылап чыкса ал кийин керектүү болуп калар деп ойлойм. Башкаларга жакпашы мүмкүн, бирок бир менин гана оюмча бул бир жагынан мугалимдер дагы жетишпейт, сабакты кызыктуу өтпөйт. Айлык аз, мисалы үчүн сабакты тез тез өтөт дагы алар деле түшүнүш керек, үй бүлөсүн багыш керек, башка иштерге шашылып кетет. Алар мисалы үчүн акчаны көп берсе мугалимдерге, мындай акчаны көбүрөөк мамлекет каржылап берсе мугалимдер башка ишке барбайт дагы, ушул мугалимдей окуучуларды жакшынакай сабакта көңүлдүү, мисалы үчүн бул жакта айтып кетпедиби, кызыктуу өтсө баягы китепканалардан дагы барып окуйт деп. Азыр жаштарда мындай кызыгуу дагы сал мындай аз деп ойлойм да менчи.
Мен оюмча бул интернетке болгон кепилет азыраак деп ойлойм. Себеби дегенде мисалы катары айта кетсем, Арстанбек Буйлашеву сиздер баарыңыздар эле билесиздер. Анын ошол малда жазган чыгармалары ошол учурда жазгандарын, мисалы үчүн Байманаттардан коркуп, ал ырларын жарыкка чыгара алган эмес. Анан ошол чыгармаларын кийизге ороп, анан жерге көмүп койгон да. Кийинчерээк ошо дыйканчылар жер казып атып, ошо Арстанбек Буйлашеву чыгармаларын таап алышкан да. Ошондо гана биз чыгармалар ошол бул чыгарма кимге, бул ырлар кимге таандык экенин билип, анын чыгармаларын мындай биз билип калганбыз да, көптөгөн маалыматтарды жазуу түрүндө дагы сактасак жакшы болот деп ойлойм. Негизи мугалимдер өздөрү деле айтышат да, интернетке кирип мына маалыматты алгыла же мындай мына маалыматты алгызды интернеттен алсаңар болот деп айтышат да. Ушугасыңар, кошуласыңарбы? Эжекелер реферат же болбосо башка нерселерди, же болбосо мына окумуштун сүрөтүн чыгарып келе дегенде интернет аябай керек болот. Биз аны кээрки окуучулар бар, сүрөттү аябай кырын чыгарып тарта тургандар бар, ал эми тарта албагандар да бар. Азыр айтып кетти, бул жакта Арстанбек Бурлашуулу бул жерге чыгармаларын көмүп койгон деп. Мисалы менин оюмча ошол мезгилде интернет болгондо ошол чыгармаларын жазып, мисалы үчүн интернетке же болбосо интернетке элдерге жайылтпаса дагы интернет блоктарын анча мынча жерлерине коюп койсо деле, ал эртерээк мындай ошол чыгармалар эртерээк элге жетип, ошол мындай эрте танылат эле да. Ошондуктан интернеттин деле кереги бар деп ойлойм. Анткени ошо Буйлашеву бул интернетке өз маалыматтарын жазып койгондо ошондо эртерээк мындай элге жетет эле да. Анда экспертибизге сөз берсек, эжеке, талкуудан келип чыгып кандай ой пикир калтырасыз? Силер китептерди кайда тапшырсак, кээ бириңер айтып атасыңар абактагыларга тапшырсакпы деп, кээ бириңер больницага тапшырсакпы деп, а кээ бириңер айттыңар мектепке тапшырсакпы деп. Бул оюңар өзү негизинен туура, балдар китептерди керексиз китептерди мектепке алып барып таштагандан көрө больницаларга алып барсак, ошол жерде бекер жаткандар дагы пайдаланып окушат, балдар оюңар туура. Ал эми абактагыларга алып барсак, алар дагы абактагылар дагы китепти пайдаланып, алар өзүнүн эле көйгөйү менен кандай болот деп отура бербестен, кичине интернет жок ал жерде абактагыларга, и китептер менен пайдаланып алар жок дегенде баягы өткөн жакшы чыгармаларды китептерден пайдаланышат эле. Андан кийин мектепке тапшырабыз дегендер, бул балдар мектепке тапшырсаңар китептер бул четте калбайт. Китептерди биз чогултуп, архив деген бар, ошого китептерди чогултабыз дагы жетишпеген райондо. Мындайча айтканда, былтыр биз Тажикстанга 70 китеп ар бир район боюнча берип тапшырдык. Себеби бизде бул жерде шаарга жакын болгон дуктан бул китеп жетиштүү болот. Бирок алыскы райондордо, мына Тажикстан жактагы мектептегилерге биз райондон китептерди тапшырып турабыз, ошо силер тапшырган китептерди. Анан мына балам китепканага бизге киргизбейт дейт, суроо берди. Мектептен китепканада киргизет балам. Мектепте бекерге китеп окуйсуңар, карта ачып коесуңар дагы, ошол бир жылдын башында фамилияңы, жылыңы жазып туруп, өзүңдүн канча китеп окуйсуң ошол жерде жылына, бир жылда 15 китеп окуйсуңбу, 20 китеп окуйсуңбу, бекерге окуйсуң. Китептердин баардык маалыматтары бар. Азыр бизге райондон бекер китептерди берип атат. Мына Чыңгыз Айтматовдун том китептери, кыргыздар жана башка толуп жаткан баягы китептерди, легенда китептерди, мына жумок китептерди берилип атат. Бирок булар баардык китептер окулат. Бир дагы китеп бербеген эжеке болбосуздар дейм мен. Балдар, андан кийин суроо бердиңер, балдар мектепке китепканага кирбей койду деп. Бул өзү чындыгында туурасын айтканда көпчүлүгү мектепке китепканага киришпейт, даяр эле интернеттерден даяр нерселерди алып алышып эле баягы мектептен китеп окуганды зеригишет. Жана кызым айткандай, өзү китептен алган жакшы, интернеттен эми бизге жетиштүү болгон менен баягы район тоолуу жерлерге көбүнчө интернеттер баягы эмелер бар эле, компьютерлер. Ошондуктан баягы китептен алганы жакшы го дейм көп маалыматтарды. Мурдагы мезгилдерде китепти бири бирине белеке берчү да. Мисалы үчүн туулган күндөрдө, азыркы учурда кандай деп ойлойсуздар, бири бирине китеп белеке беребү?
азыркы учурда китеп береке берет деп айта албайм, бирок анткени мурунку заманда бул адамдардын көбү сабатсыз болгондо, анткени сабатсыздык бул эл миң кишинин арасынан бир 10 киши гана сабаттуу болгон деп ойлойм. Ал мезгилдерде мисалы китепти өтө баалуу болгондо, азыр мисалы үчүн мен досума конфеттер берлек кылсам ал сүйүнөт. Досум рахмат деп жалынды. Ал мурдагы мезгилде болсо китеп берсе сүйүнүп рахмат деп не болгон. Азыр болсо ошо мисалы китеп бергендер бар, бирок аз деп ойлойм. Белеке китеп берсең шылдыңдашат да кээ бирөөлөрчү. Ал эми китепти сүйгөн балага берсең ал жакшы кала алат. Мына балдар, бүгүнкү талкуудан кийин силер дагы китеп чогултууну баштайсыңарбы? Ооба. Даяна, китеп баары бир адамдар үчүн керек. Сен бул талкуудан кийин бул китептерди эмне кылууну чечтиң? Окумуштуулардын бири Цицерон китепсиз үй жансыз денедей кеп деп айткан экен. А Кардель болсо китеп жыйнамай өзү эле университет деп сөз калтырган. Балдардын пикиринен жана окумуштуулардын сөзүнөн соң мен бул китептерди үйүмдө алып калууну жана буларды көздүн карагиндей сактоону чечтим. Балдар, Даянанын мындай чечиминен соң жаш талантка кезекти бербесек болбос. Мен номер 101-чи Кумар Мамбеков атындагы орто мектебиндеги агайым Калбаев Капарага жетектеген Таң Булбул ириминин окуучусу Нурлан кызы Айтурган. Сиздердин назарыңыздарда Рыспай Абдыкадыровдун Сагынган жанын сагышоп деген ырын аткарып берем. Жаныңда турсам жайдарымын өзгөрүнүн, сен ала келген көңүлдүн эсиктемидир. Сан ойго бөлгөн бир бет урсам сезилир. Сен ала келген көңүлдүн эсиктемидир. Сан ойго бөлгөн мезгилди күткөн манайы көздөй кыя кеч, муңайым жанган үмүтүм өзү бир элес. Убайым жеген күндөрдү тансам бир паска, мендеги шок туган чейин жаштык билинбес. Убайым жеген күндөрдү тансам бир паска, мендеги шок туган чейин жаштык билинбес. Келгиндер келсе көз ирим жеке таң мени, сагынчым төгүп толкунда болдым жан жолдош. Түшүктү өмүр түндүгүм алыс болбосо, мен дагы көлдү сагынган жанмын сага окшоп. Түшүктү дагы көлдү сагынган жанмын сага окшоп. Мен дагы көлдү сагынган жанмын сага окшоп. Силерге чоң рахмат жана силерге ийгилик каалайбыз. Эми болсо экспертибизден акыркы сөздү уксак. Китеп деген бул акылман жакшылыкка чакырган, окуучуга кеңешчи, жакшы дос эмеспи демекчи, бул китептер менен ар дайым балдар дос болгула.
китепти силер аярласаңар, жыртпасаңар, барктасаңар, силер кийинки муундарга китеп кылымдар бою сакталат демекчимин. Китепкана менен дос болгула, ар дайым балдардын китеп окуганына өбөлгө шарт түзүңүздөр демекчимин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эскертип өтөбүз. Бүгүн биз эски китептерди эмне кылуу керек деген темада маектештик. Биздин пикир рубрикасы аягына жетти. Маанилүү маегиңиздер менен катышып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Эми балдар кезекте менин жашоом рубрикасына берели. Анда баардыгыбыз экранга көңүл буралы. Бул мектеп окуучулары мамлекеттин көйгөйүн эмес, өздөрү окуган мектептен ар кандай маселелерин бул сыяктуу жыйындарда талдашып, чечүү жолдорун издешет. Мындагылар Ош облусунун Карасуу районунун Кумар Момбекова атындагы мектеп окуучулары. Жыйын 2 айдын жыйынтыгы, аткарылган иштер тууралуу маалымат берүү менен башталды. Ошол ичинде балдарга жыйын болду. Жыйын болду. Так ичинде тартип бузгандарга, форма кийбегендерге кандай маселе каралды? Ол боюнча өзүнүн форма кийгендер өз жазасын алган. Бул мектепте жалпысынан 7 министр, 7 депутат, 3 комитет, 3 вице-президент бар. Булар ар кандай мектептеги иш-чараларды уюштурууда ыкчам иш алып барышат. Мындан сырткары окуучулар менен мугалимдердин ортосундагы байланыш болууга ушул министрлердин орду бар. Ар бир министр өздөрүнө тиешелүү иштеринин жыйынтыгын чыгарып президентке баяндама жасады. Биздин иш кылган иштерибиз тазалыктарды карадык, класстардын тазалыгын, балдардын окуучулардын тазалыгын. Президент өзүнүн талаптарын ар дайым министрлерге гана коет. Өзүнүн жумушун так аткара албагандар жумушунан четтетилип, анын орун басары бул кызматка келет. Мындай жол менен окуучулар арасында атаандашуу жана кызыгуу жаралат. Алардын ошо өзү айткандай өздөрүнүн жумуштары бар, ата эналарга бөлүнүп берилген, өзүндө ошо баягы иш пландар бар. Кайсы күнү иштейт, мөнөтү, кайсы күнгө чейин аткарат ушул иштерди, кандай иш кылат, ушу баардыгына ошол белгилүү да иш пландар. Министрлерди бул баягы ар бир класстагы активдүү окуучулар чыгат, ар бир класстан бир 3-4 окуучу чыгат. Ошого эми мындай как биз дагы азыр шайлообуз да, шайлоо кылып ошодон жеңгендер ушул жерге келип отурат министрликке. Жыйында каралган маселелер эми ар бир министр тарабынан бир жуманын аягына чейин бардык окуучуларга жеткирилиши керек. Бул үчүн жуманын ишемби күндөрү класстарга кирип окуучуларга маалымат жеткирип турушат. Жыйынтыгында биз ошол отчет президенттин алдында парламентте чогулуш болуп өткөндө президенттин алдында биз жыйынтыктарын беребиз. Жана дагы ошол бир жумада кандай болгон, окуучуларга кандай түшүндүрүү иштери өткөн, бул президентке отчетун беребиз. Бүгүнкү күндө республикабыздын бардык мектептеринде президент министр деген түшүнүк кеңири жайылган. 1996 жылдан кийин өзүн өзү башкаруу структурасы боюнча президенттик шайлоодон соң мектептерде да символ катары кабылданып, өзүнүн аткарган иштеринде президент министр кандай болорун окуучулар түшүнүп жетүү максатында уюштурулган. Буга чейин деле айтылып жүргөндөй эле жанагы Манас жаштар уюмунун мүчөлүк акыларын класс жетекчилер аткарып келишкен. Азыркы күндө ошого класс жетекчилерге жардам катары ар бир класста аткарылган иштерди класс жетекчиге отчет берүү менен бирге эле ушул мектептин организаторуна мага отчет берип турушат. Мунун негизги максатын мектеп мугалимдери окуучулар бири бирине тапшырмаларды бергенде абдан таасирдүү болорун айтышат. Ошондой эле аткарылып жаткан иштерди сырттан көзөмөлдөө класс жетекчиге, жалпы мугалимдерге жүктөлгөн. Ошентсе да окуучулар мектеп президенти, министрлери тарабынан каралган көйгөйлөр жана көтөрүлгөн маселелерге өзгөчө көңүл бурушарын мугалимдер кошумчалады. Альбина Жолоева, Надырбек Боронбаев, Ынтымак. Мына достор, сиздер менен коштошуу учуру да келди. Кайрадан жолукканча амандыкта тургула достор.